Арыбаңыздар, кыргыз элим! Мен Эрмек Исмаилов. Акыркы убакытта менин YouTube каналымда «Сен кимсиң, дарыгерсиңби, эмнеге медициналык темалар жөнүндө айтып жатасың?» деп суроолор узатып жатышат. Ошолорго бүгүн жооп берүүнү чечтим. Мен кесибим боюнча жалпы хирург жана ургенттик терапевт. Медицина тармагында кыргыз элиме кызмат кылып жаткан учур жана жалпы тажрыйбам 12 жыл. Үй бүлөбүздө атам жана байкем дарыгер. Биз мындай үй бүлөлүк дарыгердин династиясынанбыз. Эмне үчүн мен азыр профилактикалык медицина тармагында иштеп жатам? 2020-жылга чейин мен оорулардын дайыма өтүшүп кеткен учурда гана дарылачумун. Мисалы, өттө таш пайда болуп калып, ичегилерде оору пайда болуп, жүрөк кан тамыр, кан диабети жана башка көптөгөн ооруларды реанимацияда, хирургияда дарылап жүргөм. Бирок ковид учуру келгенден кийин мен бир нерсени түшүндүм: бул ооруларды дарылап биз эч качан бүтпөйбүз. Тескерисинче, ал ооруларды алдын алганга биз жардам берсек болот экен. Ошентип, коронавирус илдети келгенден кийин мен толук жумушумду блог алып барууга чечтим. Себеби бул аркылуу мен көп элиме жардам бере алам деген бир жыйынтыкка келдим. Бүгүнкү күндө мен эмне менен алектенем? Бул бейтаптарга кеңеш берем, онлайн консультация аткарам жана Инстаграм баракчамда, Исмаилов Эрмек аттуу жерде, кыргыз элиме пайдалуу медициналык маалыматтарды берем. Менин эң башкы максатым бул кыргыз элим оорубаса экен, ооруларды алдын алса экен деген ниет. Эмне үчүн? Себеби ооруларды дарылоо өтө азыркы учурда кымбат болуп жатат, ооруган адам абдан кыйналат. Ошондуктан эгер менин видеолорум сиздерге кызыктуу болсо, пайдалуу болсо, сөзсүз түрдө мага катталып, бул видеолорду бөлүшкөндү унутпаңыз. Себеби сиздер мени канчалык колдой турган болсоңуз, ошончолук мен дагы сиздерге видеону тартуулаганга мотивациям дагы болот. Ошондуктан мага катталыңыздар, суроолоруңуздар болсо, комментарий калтырганды унутпаңыздар.